Аскар Акаев Жээнбековдун тушунда Кыргызстанга кайталарына ишенет. Мен үчүн жакшы мезгилдер келип калды. Жакын арада Кыргызстанга кайтышым мүмкүн. Формалдуу тоскоолдуктар жок. Муну сезген оппоненттери мага каршы маалыматтык чабуулдарды баштады деп билдирди туңгуч президент Аскар Акаев. Ал мисал катары жакында эле өзүнүн өлгөнү тууралуу тараган жаңылыктарды белгиледи. Мындан сырткары жарым тонна алтынды уурдап кеткени боюнча 13 жыл мурунку маалыматтар да кайрадан тарап жатканын кошумчалады. Атамбаевдин тушунда мен Кыргызстанга эки агамды акыркы сапарга узатууга да бара алган жокмун. Аэропортто кармайбыз деп мени ачык эле коркутушту. Жээнбековдун командасынан мен өз дарегиме жаман сөз уккан жокмун. Алар мага жакшы көз карашта деп үмүттөнөм, деди Акаев. Аскар Акаев Сооронбай Жээнбековду интервьюсунда жакшы эле мактаган. Жээнбеков Кыргызстандын президенттигине эң татыктуу, мыкты талапкер болгон. Азыр ал муну акылман башкаруусу менен далилдеп жатат. Атамбаев аны куурчактай башкаргысы келген. Бирок Жээнбеков күчтүү фигура болуп чыкты. Атамбаев жана анын тарапташтарынын басымына сынып берген жок, дейт Акаев. Ал Сооронбай Жээнбеков Атамбаев бузуп кеткен кошуна өлкөлөр менен мамилени оңдой алганын, коррупция менен күрөшүп жатканын кошумчалады. Башында мен Жээнбеков мунун өзүн жеке бийлигин бекемдөө үчүн жасап жатат деп ойлогом. Азыр эми эч шегим жок. Бул иш мамлекетти бекемдөө үчүн болууда, деди Акаев. Аскар Акаев 2005 жылы Жоогазын революциясынан кийин өлкөдөн чыгып кеткен. Азыр ал Орусияда жашайт. Москва мамлекеттик университетинде сабак берет. Илимий иштер менен алек. Булак Калыс медиа.